Жаз келери менен короо 4 түлүк мал жайлоого айдалат. Мисалы төө ашу аркылуу каттагандар жолдо бараткан малды көрүп эле жүрөт. Мал көптүгүнөн азыр өлкө аймагындагы 9 миллион гектардан ашык аянтка сыйбай жатканы айтылууда. Адистер сандан сапатка өтүп, асыл тукум жандык кармоону сунуштап келет. Бир мал бир 2-3 койдун жерин же чөбүн жесе, бул жайыктардын такырлануусуна да алып келбейт да. Айрым фермерлер чак эле асыл тукум кой багууга өткөн. Мисалы өлкөдө Киссар койдон сырткары арашан тукумундагы койлор көп багылууда. Арашан кулагынын узундугу, тумшугунун кыры, жамбаштагы түз түшкөн тилеги салмагы менен башка койдон өзгөчөлөнүп турат. Таластан чыккан удар! Болду таластар. Арашан тукумундагы койлордун көргөзмөсү дагы утур өтүп турат. Анда салмагы менен боюнун узундугу өлчөнүп, сын келбетине жараша бааланат. Кезектеги көргөзмөнүн биринде салмагы 202 килограммдан ашкан кой көпчүлүктүн сынына коюлду. Мындай көргөзмөлөрдө койдун аркы ээси самап келген баадан эселеп өсүп кетиши дагы мүмкүн экени айтылып жүрөт. Кочкорлордун баасы аябай эле көптөгөн эсе ошо киреше берет. Азыр анткени себеби ушу элдер дагы, жергиликтүү элдер дагы ошол асыл тукумга басым көрсөтүшүп, ошол кымбат болсо дагы ошонун кочкорлорун алып, ушу малдарын жакшыртып жатышат да. Эми жайдары кой менен арашан тукумунун баасын салыштырсак, базарда 4 тиштүү жөнөкөй кой арык семизине жараша 12-20 миң сомго чейин бааланса, арашан 40 миң сомдон 150 миң АКШ долларына чейин барат. Андыктан бир короо койдон көрө тукумун карап, баа болуп бере турган аз сандагы арашан багуу сунушталат. Артыкчылыктары өтө чоң. Себеби биринчиден бул продукциясы көбүрөөк болот. Мисалга койду алсак, койдон чыккан, койдон түшкөн козу, төл, бат чоңоет. Кедейбаевдин айтымында өткөн жылы 79 миң баш уй асыл тукум менен жасалма уруктандырылган. Өлкөгө чет мамлекеттерден алынып келип, сүт жана эт багытындагы уйлардын тукуму жайылтылып жатканы кошумчаладында. Жайыт жерлердин тарып баратканына байланыштуу тоюттун башка түрлөрүн колдонуу дагы сунушталууда. Мисалы гидропониканы алсак, 1 килограмм арпа же буудайдын уругунан 5-7 килограмм тоют өсүп чыгат. Тоют боюнча сено, силос, гидропониканы өстүрүү боюнча ыкмаларды даярдап, биз сунуштарды брошюра түрүндө жасап, биз фермерлерге таркатып атабыз. Андыктан адистер көп убара тартпай мээнетти ыгым менен аткарууну сунуштайт. Сайфудин Мурзаев, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.